Сокулуктан жери 30 соток болгон ушул үй сатылат. Бул участокто чоң эки этаж болгон үй жана бул жакта дагы бир үй бар экен. Жолдон мынакей кенен эле. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу үй Сокулукта жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн шаардан Сокулукка карай келесиздер. Сокулуктун центрине жетип, Ленина жана Фрунзе көчөнүн кесилишинен түндүктү карай жүрүп, солго, Полярныйга бурулсаңыздар, Полярная 8-даректе үйүбүз жайгашкан, туугандар. Анан бул жерден жүргөн көп эле автобус, маршруткалар дагы бар. Бул сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы. Дарек: Сокулук, Полярная көчөсү, 8-даректе жайгашкан. Участогунун аянты кызыл китеп боюнча 29,5, фактически, туугандар, 30 соток экен. Эң эле батыш чек ара мынакей бул кошунадан, могу дарбазадан кийинки бул кошунадан, чыгыш чек арасы болсо мына бул жака чейин, мынакей могу шиферден болгон забор өткөн жерге чейин болуп калат. Электр энергиясы бар, суу бар. Бул чоң 30 соток болгон жер участокто эки үй. Бул жакта жаңы салынган, кызыл кирпичтен салынган эки этаж үй и бул жагында мынакей азыркы учурда үй ээси өзү жашап жаткан дагы мындай бир үй бар экен. Жол кенен, чоңураак транспортуңуздар болсо деле көчө тарапка кенен парковка кылганга мынакей жайы. Андан ары Сокулукта мектеп, бала бакча, Глобус, Азия маркети, банктар, керектүүнүн баары бар, туугандар. Бул жакта узун турасы 10го 8 болгон эки этаж үй, бул жакта дагы бир 10го 8 болгон бир этаж үй. Бул жагында кошумча курулуштар и короосуна, дарбазасына кирсеңиздер, машина койгонго жайлары. Так, силерге азыр биринчи болуп кайсы үйдүн, бул үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Үйгө киргенде ушундай коридор, оң тарапта калган бөлмөлөр, бул жака раковина орнотулуп, суусу чыгарылып турат. Түз кирсек, кир жууган машиненин орду, ванна, унитаз, раковина, туугандар. Оң тарапка карай киребиз. Бул жакта тамактануучу бөлмөсү, чыгыш тараптан терезе, отоплениянын батареялары, паровой отопление. Документ, кызыл китеп, техпаспорт баары ээсинин колунда. Келгенде ички тараптан карап көрсөңүздөр болот. Бул жагында ушундай бөлмө. Түз кирсек, дагы бир бөлмө экен бул жагында, туугандар, мынакей. Оң тарапка бул эшиктен кирсек, мынакей дагы бөлмөлөр. Эми бул эки этаж үй боюнча маалымат берели, туугандар. Мынакей бул түндүк тарабынан көрүнүшү, төрт терезе. Негизи кирүүчү эшик бул жагынан окшойт. Мынакей бул жагында бир бөлмө, өйдө жагы деле планировкасы ушундай эле экен. Жана ошондой эле бул жакта дагы мындай бөлмөлөр, туугандар. Документи, кызыл китеби, техпаспорту, керектүү документтин баары ээсинин колунда. Андан ары бул жакта отоплениянын котелу окшойт, бул эшиктен кирсеңиздер, туугандар. Анан кошумча курулуштар, чоң мондай жаңгак багы, малина, жер жемиши. Мына бул жакта бул малина, жер жемиштерден жол бышкан учурда жакшы эле киреше алышат экен. Үйдүн мынакей бул түштүк тарабы жана бул тарабында дагы кенен ушунча бош жери. Бул дарбаза менен дагы сиздер кирип чыксаңыздар болот. Так болсо дагы кошумча курулуш сыртка жаткан окшойт. Чек ара мынакей могу жер менен түз ары карай барып туруп, кошунанын эмесинен бир аз бери карай кеткен да, могу пескоблоктон дагы түз өйдө карай кетет. Бул жагы бул кошуна могу пескоблогу менен түз өйдө карай барып, эң эле түштүк чек ара, туугандар. Могу чоң бактарды көрдүңүздөрбү? Ошонун түбүндөгү пескоблокко чейин. Так, дагы эмне маалымат? Мына бул жакта дагы малина, жер жемиштери, кенен болгон ушундай жер участогу. Баасы 190 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен саудалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0709 59 46 46, 0709 59 46 46. Экинчи номер 0778 28 48 80. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.